Достор, мынакей, мына көрдүңүздөр, экранда жакын боз үйлөр сатылат. Анан кийин мына турган үчүнчү үй, достор, көрдүңүздөр, мына ушул жердеги үч баш үй сатылат. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Мына көрдүңүздөр, бүгүн 2-декабрь, 2000, декабрь дедик, 2-январь, достор, 2026-жыл болду. Мына жаңы жылдын экинчи күнүндөбүз. Экрандагы үч баш уйлар сатылат. Биз Москва району, Беловодскийдебиз. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Жакшы. Так, могул уйдан баштайын. Алты тиш бул уйдун маалыматын берсек. Так, мунун жашы 6 тиш, экини тууган, а же экинчисини эми тууйбу? Бирди тууган, экинчисини эми. Экинчисини эми тууйт экен, достор. Бооз уй, могуну көрдүңүздөрбү? 8,5 ай бул. 8,5 ай бул. Бул өзүнүн породасы кандай, породасы? Ала Тоо швиц. Ала Тоого швиц. Могу желинди караңыздар. Желиндерде. Уже толо баштаптыр. 8,5 ай бооз дедиңизби? 8,5 ай бул. Мынакей, жакын экен. Так, ичиндеги порода кандай болуп калды? Ичиндегиси швиц осеменение болгон. Ичиндеги швицке осеменение болуптур, достор, мына. Алты тиш, экөө тең. Так, биринчисинде канча сүт берди бул? Биринчисинде бул 20 литр сүт берген. Биринчисинде 20 литр берди дейт, көрдүңүздөрбү? Так, баасы канча, сразу айтып кетейик. Боло турган жери 250 миңден берем экөөнү. Экөө тең 250 миңден, а. Мына бул Ала Тоого швиц. Так, мыначы, мунун запастарын караңыздар. Запаскаларын. Бир сааганда челектен ашып кетет го. Кылат бирок бул мына. Көрдүңүздөрбү, мына желин запасканы караңыздар. Желини төртөө тең рабочий. Төртөө тең иштейт буюрса. Мына көрдүңүздөрбү? А могу экинчиси Ала Тоо окшойт бул. Экинчиси Ала Тоо. Ала Тоо. Швиц аргын дагы. Бул да Ала Тоого швиц дейт, достор, мына көрдүңүздөрбү? Так, бул канча айлык бооз болду? 8 ай болду бул. 8 ай бооз, а. Мына бул канчаны тууган? Бул дагы экинчи туут. Бул дагы экинчи туут. Бул желини маяктан башталып тур го, запаскасы, көрдүңүздөрбү? Бул дагы экинчи туут. Канча ай бооз дедиңиз? 8 ай болду бул. Бул дагы 8 ай, мына. Так, мунун баасы канча? Баасы экөөнүкү бирдей эле, 250 миң. 250 миңден. Бул азыр айтылган баадан кеми барбы, жокпу? Айтылган баадан кеми жок, болор эле. Боло турган жер, а. Мына, жакшы, наркы үчүнчү уйга карайлы. Так, бул кара уюбуз, бул өтө чоң экен бул дагы. Жоон үй бул дагы. О, жоон. Муну караңыздар, э. Бул дагы желин уже толо баштаптыр. Мынакей, көрдүңүздөрбү запаскаларды? Так, бул эмне деген порода болду эми? Бул эми жергиликтүү эле уй, Чүйдүн ую да. Чүйдүн ондогон Ала Тоо деп коелук. Могуну көрдүңүздөр, бул жакын бооз. Бул канча айлык эми? 8 айдан өткөн бооз бул дагы. 8 айдан өткөн. Мунун дагы ичинде швиц болсо керек. Букадан качкан бул. Букадан качкан, а. Жакшы, бул канчаны тууган ошондо? Үчүнчү туут бул. Ичиндеги үчүнчүсү же үчтө туудубу? Ичиндеги үчүнчүсү буюрса. Ичиндеги үчүнчүсү экен. Бул экинчи туутта канча сүт берип жүрдү эми? Экинчи туутта 17-18 литр сүт берген. Бул жакшы бакса, 20 литр берет буюрса. Негизи бул уйдун тилинде болот, канчалык карасаңыз, ошондой берет. Бул эти дагы жакшы экен. Муну караңыздар, моюнуна. Бука тууза, бул бир жылда өзүнөн кымбат болуп кетет. Так, бунун баасы канча? Мунун баасы 215 миң. 215 000 сом. Мынакей, достор, бул үчүнчү уй болду. Так, номерди калтырам, толук маалымат аласыздар өзүңүздөр. Ушундай болгон үч үй сатылат. Шашылып жетишип калыңыздар, достор, видеону аяктайбыз.